Кыргыз Республикасынын премьер-министри Жапаров Садыр Нуркожоевич, урматтуу туугандар. Садыр Жапаров. Кел, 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 кел. Урматтуу туугандар, бир аз тынчтыкты сактап турсаңыздар, биздин Кыргыз Республикасынын премьер-министри, Кыргызстандын уулу Жапаров Садыр Нуркожоевич да сөз өнөңүздө. Урматтуу эл журт, салам алейкум, ассалому алейкум. Биринчи ушу учурашып алалычы. Мен сиздерге, тынчтаныңыздар, тынч болуп унутпайсаңыздар, баары тынчыраак, тынчыраак болсоңуздар. Урматтуу журналисттер, урматтуу эл журт, мына 3 күндөн бери ушул жакта ызы чуу болгондугуна байланыштуу башка штабта отуруп алып иш жүргүзүп аттым. Бүгүн бияктын баарын тазалап келип, жаңы эле кирип отурдум эле, бир саат болду. Бир сааттан кийин менин охранамды, машинамды полностью снимать этип кетти. Бул муну Субаналиев жасады. ГКНБда, токтоп туруңуздар, мешать этпей, мен баарын айтып өтөйүн. Субаналиев ГКНБны барып басып алган. Бул мыйзамсыз, мыйзамсыз. Бүгүн мыйзамсыз башкарып отурат. Мен аны жакшылыкча, адамча айтып түшүндүрөйүн десем, 3 күндөн бери байланышка чыкпайт. Азыр да сүйлөшпөй койду. Полностью ГКНБ ага баш ийип атат да. Эми баягы басып алган, басып алуу жолу менен алган каракчыга баш ийип атат. Токтоп тургула, мешать этпей тургула, мен айтып бүтөйүн. Дагы көп сөз бар, көп сөз бар, көп сөз бар. Аягына чейин угуңуздар. Андан кийин бул бир мага каршы күчтөр, бийликке жеткиси келип, эптеп бир креслого илинип калайын деген күчтөр ушунун баарын кылып атат. Мунун артында, Субаналиевдин артында жалгыз эмес, Атамбаев бар, форумга чогултуп атат эртең саат 1ге. Бабанов бар, Бабанов бар, анын балдары Кенжебек Бокоев, депутаты, мына действующий депутат, Таласта бала чогултуп жүрөт. 2000 сомдон беребиз, Бишкекке барып бер, 200 бала чыгар, сен 1000 бала чыгар, алып бар Бишкекке деп, мынакей түнү менен келгиле деп Таласта балдарды чогултуп жүрөт. Мына командасы. Уккула, форумда мына менде толук фактым бар, аудиозапись бар, жаздырып келген балдар бар ошол жерде жанындагы, бирок мен азыр чыгарбай турайын аны. Форумда Кубат Болотканов 2000 сомдон таратып атат и Калык деген бала экөө. Экөөңөргө тең айтып коеюн, мындай кылбагыла. Атамбаев, Алмазбек Шаршенович, мындай кылбаңыз, Кыргызстанды жоготуп алабыз бүгүнкү күндө. Эгерде эртең ушунун баарын кылып, эл кагылышып кете турган болсо, анда токтото албайбыз, анда Кыргызстанды жоготуп алабыз. Сурабалдиева, Эльвира Сурабалдиева Сокулукта адам чогултуп жүрөт экен, эртең митингге келип бергиле саат 1де деп. Токтоткула ушунуңарды, баардыгыңарга тең кайрыламын. Анан, урматтуу журналисттер, менин силерге бере турган, эми баарыңарды күнөөлөбөймүн, араңарда айрым журналисттер, аттарын атабай эле турайын, керек болсо эртең атап берем, фактым колума тийген кезде. Без факты мен сүйлөбөймүн. Ар кайсы күчтөрдүн, миллиардер предприятиялардын акчасын алып алып, тескери маалыматтарды таратпагыла. Менин силерге бере турган акчам жок, ошон үчүн мага против иштеп атасыңар. Эгер мага, мен силерге төлөп берсем, мага иштемексиңер. Аныңарды токтоткула андайды. Токтоңуз, токтогула, токтогула. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Уккула. Мен эмне үчүн айтып атам муну? Анткени Райым Миллион менен сүйлөшүп алыптыр, анан президент менен, Жээнбековдор менен сүйлөшүп алыптыр деген жалган сөздөрдү таратып атасыңар, урматтуу журналисттер. Токтоткула. Мына мен Кудайды карап туруп айтайын, эч кимиси менен сүйлөшкөнүм жок и сүйлөшпөймүн дагы. Райым Миллион, Райым Миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Киришкенден кийин камалат. Сооронбай Жээнбеков болсо, Сооронбай Жээнбеков болсо, ачыгын эле айтайын, бир депутат аркылуу. Айттырыптыр, мен арызымды жазып берип эле тынч кетип калайын деп, өзүмдүн каалоом менен арызымды жазып берип кетип калайын деп айттырыптыр. Мен макул дедим. Тынчтык жолу, тез жолу ушул болот, өлкөнү стабилдүүлүккө салып кеткенге мына ушул гана жол тез жол деп. Эгерде азыр стабилдүүлүккө салып кетпесек, анда эртең эмне болот, мен айта албаймын. Жоопкерчиликти толук мына мен атаган саясатчылардан сурап аласыздар. Толук жоопкерчиликти ошолордон сурап аласыздар. Мен дагы кошумча кийинчерээк маалыматтарым болгондо айтамын. Мына, жок, токтоп тургула, токтоп тургула, токтоп тургула, уккула мени. Андай биз каракчылыкка, андай жок, токтоп тургула, башаламандыкка барбайлы биз. Андан көрө татынакай тарап кетиңиздер. Мен сиздерге маалыматты дайыма күн сайын бир эки маалдан берип турам. Мындан ары мен муну күтүп келгенмин. Акылына келишер ушулар, эсине келер деп 3 күндөн бери күнү түнү, мына үчүнчү, төртүнчү күн мен уктай элекмин. Үнүм бүтүп, мына уктай элекмин. Кээ бир учурларда мына неме, мээм да иштебей калып атат кээ бир учурларда. Мен баардыгы менен сүйлөштүм, Бабанов менен да сүйлөштүм, чакырган жерлеринин баарына бардым. Өлкөнүн стабилдүүлүгү үчүн бүт баарына жасап, Текебаевка да жолуктум, Бабановго да жолуктум, Курсан Асановго да жолуктум, Темир Сариевке дагы. Мына 3 күндөн бери мен только ушул менен жүрөмүн. Бирок мына ушул саясатчылар азыр ушундай иштерди жасап атат. Мен кайрылат элем: токтоткула, токтоткула бул ишиңерди. Эгерде бийлик керекпи, ошончолук эле бийлик керек болсоңор, чыккыла шайлоого, чыккыла же болбосо кийинки эмеге баргыла. Мен мына жаштардын талабы, элдин талабы, жаштар келсин, тазалар келсин деп атат. Мен только жаштар менен иштешемин, анткени келечек жаштардыкы. Мен жаштар менен иштешемин. Ошондуктан мен сиздерден суранам, көптөн көп суранам. Анан баягы башаламандыкка берип, баягы провокацияга чуркагандарга алдырбаңыздар, карап кетиңиздер, тынч тарап кетиңиздер. Мен эмне үчүн мунун баарын айтып атам? Эчтеке жасай албай чолок болуп олтурам. Мындайча айтканда, аппарат жок, анын баарын кетиришкен, анткени күч органдарынын баары ошо тиякта, Суаналиевде болуп атат, МВД Курсан Асановдо болуп атат. Бирок Курсан Асанов боюнча менде пока эч кандай неме жок. Жок, бизге деп да айткан жок, бизге деп да айткан жок. Анын позициясы нейтральный позицияда турат, пока айта элек, неме кыла элекмин. Мына сиздерге толук маалымат ушундай.